Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, Баткен телеканалынын түз эфиринде актуалдуу маек көрсөтүүсү. Бүгүн биз Баткен облустук медицинасынын 2022 жылдын 6 айында аткарган иштери тууралуу сүйлөшөбүз. Бүгүн бизде конокто Саламаттык сактоо министрлигинин Баткен облусундагы координатору Бөрүбеков Арзбек Курсаналиевич конокто. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Жакында эле 6 айдын жыйынтыгын чыгардыңыздар. Ушул жарым жылдын жыйынтыгынын негизинде кандай өзгөрүүлөр болду? Биринчиден, саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, чындыгында биздин 6 ay içinde yıldın cihintığı bu açıyı İğarım Kutu Öküçülük'ten Orunmasa'nın katışısını şu Orçun ile İğarım Kutu Öküldü'n katışısında çoğun bir cihinler öttü. Şu cihinliğinde ne giz ayta geçirerek bugün günde kalka bir 10 stasyonlar 8 Jalpınar ile praktika borboru, 1 oblastı bölük medisina borboru, Orçun ile 94 үйбүрөл дарыгерлер топтору жана 103 фак фельдшер акшер пункттары жана областтык жана райондук мекемешканалар бүгүнкүндө элге биринчи медициналык жардам көрсөттү. Ал эми чындыгында 6 айдын жыйынтыгында актуалдуу болгон бул дарыгерлердин жетишсиздиги жалпысынан 897 дарыгер бүгүнкүндө эмгектенет. Ошонун жалпы облус боюнча дарыгерлердин жетишсиздиги байкалат. Ошондуктан Dargelerini iş alıp para boyunca bir top masaya koydu. Çınlığında bir mümkündü 85 dargelerin yetisiyle gibi baktılar. Bu misal Polundu, Sülüktü, Leylek rayonunda, Oşundeli Batken rayonunda, Şarında, ana Kadınlı rayonunda en ele bir dargelerin yetisiyle orçunda olantan şu 6 ayın cintiği boyunca bu Cevorku Kocaylarmen'in tığız iş alıp para boyunca bir top kapışmalar dediler. Анан негизги болгон бул быйылкы жылы төрөт көрсөткүчү негизи республикалык деңгээлде деле төрөттүн саны аз. Биздин областыбыздагы төрөт көрсөткүчүнүн саны 3.3 промилге аз. Ал эми энелердин жана ымыркайлардын өлүм көрсөткөн эң эле орчундуу маселе болгондуктан ушул былтыр 2023 6 айында 2 эне өлүмү катталган болсо биз 2022 3 эне өлүмү катталдык. Эки эненин өлүмү бул Кызыл Кия кызан жана Баткен районунда катталган болсо бирден ошол эки эненин өлүмү бул Ош областтык ооруканасында эки эне каза болуп атат. Анан бирөөсү бул областтык оорукананын эне каза болуп атат. Бул боюнча биздин ар бир материнский смерттиктин разбору болуп ошол жерде кайсыл жерде каза болсо ошол жерде разбор болуп бул кемчилик кеткен дарыгерлерге тийиштүү чаралар көрүлгөн. Эми ымыркайлардын өлүм көрсөткүчү чындыгында 13.8 промилде түзгөн болсо 2021 жылы. Ал эми быйылкы жылда 12.1 промил. Мындайча айтканда былтыр 70 бала каза болгон болсо быйыл 65 бала каза болуп, ал 5 балага аз. Бул болсо дагы эң эле актуалдуу маселе. Себеп дегенде жер жерлерде ошол эмнелерге болгон, балдарга болгон медициналык жардамды күчөтүү боюнча ошондой эле ушундай өлүмдү болтурбоо боюнча мына жылдын башында саламаттык сактоо министрлигине бир топ тапшырмалар бергенде ошол жер жерлерде иш алып отуруп мен ойлойм бул да болсо жылдын аягына чейин бир топ азайтабыз деген ниеттебиз. Анан эмнеге эле 6 айдын жыйынтыгында баардык көрсөткүчтөрүбүз жаман эмес, бир топ жетишкендиктер да бар. Ошондуктан мен ойлойм бул жылдын жыйынтыгына чейин дагы бир ушул жетекчилер менен дарыгерлер менен ушу элдин саламаттыгын сактоо боюнча бир топ иштерди алып барабыз деген тапшырмалар алдык. Мен үчүнүсүндө иш алып барабыз. Ал эми облустук медицина тармагында жаңы курулуштар болдубу, балким оңдоп түзөө иштери болсо ошол кайсыл аймактарда болду? Бул эми азыр чындыгында буга чейин биз тараптан курулуштар бүтпөгөн курулуштар деле бар бизде. Анын ичинде мисалы үч коргон жалпы дарылык практика борборунда имараты бир топ жылдан бери курулуш иштери токтоп турат. Ошондуктан биз азыркы саламаттык сактоо министрлигинин милдетин аткаруучу жакын өзгөрүштөрдү алып барып көрсөттүк. Ал жерде ушул
имаратты жандандыруу боюнча өтө иште талпараль деген тапшырманы мамлекеттик деңгээлде коюмуз деген ушундай өкмөт деңгээлде көтөрөмүз деген сунуштарды бердик. Ал эми жаңы курулуштар боюнча ушул Самарканд дейт жалпыдай практикалык борборуна ушул 70 койкалуу 97 миллион сомдук оорукананы куруу иштерине быйыл аракет кылып атабыз. Мен ойлойм бул капитальный строительство боюнча ушул өзүнүн жетекчилери иш алып барып атат. Мен ойлойм ушул быйылкы жылга ушул ишти жандандырабыз. Ал эми жер жерлерде ушул баягы фаптардын үйгө дарыгерлик топторун курушу башталып атат. Мен ойлойм жылдын аягына чейин ушул курулуштарды бүтүрүп бир топ элге мындай ыңгайлуу шарт түзүүгө аракет кылабыз. Жана өзүңүз деле айтып өткөндөй ушул медицина тармагында кадр жетишсиздиги айтылып келет да. Ушуга кандай чечүү жолдору барбы? Бул эми кадр маселеси чындыгында оор. Анан кече жыйынтыкта дагы ушул акимдин орун басарлары, вице мэрлерге да мындай сунушту айттык. Ушул негизи жаш дарыгерлер келиш үчүн биринчи кезекте айлык маянаны сурайт, андан кийин жатаканасын сурайт, кайсы жерде жашайм дегендечи. Ошондуктан биринчи кезекте аларга шарт түзүү боюнча жер жерлерде биринчи кезекте ушул квартира маселеси, коммуналдык услугалары чечүү боюнча ушул акимдерге тапшырмалар берилди. Мен ойлойм бул жер жерлерде мисалы катарында айтып кетти, мисалы Нарында ушул жаш дарыгерлерге бир атайын бир чакан үйдү куруп ошолорго шарт түзүп берген да. Алар ошол жерде дарыгерлер келип жашайт, жашынакай айлыгын алат. Мындан кийин экинчи стимул бул депозит врача деген ушундай бир өкмөттүн программасы бар. Негизи республикада 170 квота болсо ошону 47-45 дарыгер биздин квота. Ушул облус боюнча ушунча биздин жаш дарыгерлер депозит программасын алып калганда иштейт. Бул программада квартал сайын ушул 26 миң сом акча алышат да жаш дарыгер. Бул дагы бир аз болсо дагы ушул жаш дарыгерлерди алып калганга шарт болот да. Анан булардын ошол жердеги район акимдерге мындай тапшырма болду. Ушул мисалы жөнөкөй эле светине төлөп, же болбосо подъемный айына 2000-3000 берип, же болбосо мүмкүнчүлүгү болсо ошо көмүрүнөн берип кышындачы ушундай колдоо көрсөтсөк мен ойлойм бул жаш дарыгерлер келет депчи. Анан жылдын аягында ушул жыл сайын эле биз Иса Акунбаев атындагы медициналык окуу жай, ошондой эле Ош мамлекеттик университетинин медициналык факультети менен тыгыз иш алып барып жаш дарыгерлерди тартуу боюнча иштеп келебиз. Мына быйылкы жыл ушу август айынан баштапты ушул жаш дарыгерлер, бүткөн дарыгерлер, бюджеттен өткөн дарыгерлер уже келе баштап. Мен ойлойм бир аз болсо дагы ушул кадр жетишсиздигини кармоо боюнча иш алып барабыз. Алты айдын ичинде төрөт учурунда ымыркайлардын өлүмү 65 катталды деп айттыңыздар. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 5 аз экени айтылды. Бул эмнеден кабар берет? Негизи эле эне баланын өмүрүн жана ден соолугун чыңдоого кандай иштер аткарылып жатат жана алдын алуу чаралары? Бул эми чындыгында бул төрөт, ушундай эле балдардын төрөлүшү бул эң эле орчундуу маселе экен. Бир топ жылдардан бери эле ушул ымыркайлардын өлүмү эң эле орчундуу болуп келет. Бул жерде мындай карашыбыз керек да, бул жерде балдардын несовместимой жизни деп коет. Бул көпчүлүк учурда балдар аномалия развития менен төрөлгөн балдар да. Мындай карап көрсөк төрөтканада кең негизи каза болгондор, анан стационарда каза болгондор балдардын саны көп. Ошондуктан бул жерде пневмония, синдром дыхательного расстройства, анан кийин асфиксиядан негизги себептер болуп саналат. Булар боюнча биз ай сайын ушул дарыгерлер бири бири менен эмне себептен өлдү, эмне себептен жардам көрсөтүлбөдү, кандай болду, ушулардын баардыгын ай сайын бул областтык оорукана менен биздин үй бүлөлүк дарыгерлер борбору иш алып барып келет. Бул боюнча мен ойлойм ушул ар бир үй бүлөлүк дарыгер менен бала менен үйүнөн кабар алып иш алып барса мен ойлойм булардын азайышына дагы эле өбөлгө көтөрсөбүз да. Бул биринчи деңгээлде да. Ал эми эң актуалдуусу бул оорукананын бүгүнкү күндөгү абалы да. Себеп дегенде баардык областтан
bizdin баягы өрүүнүз областтык деңгээл болгондуктан район шаарлардан балдарды алып келет, оор балдар төрөлөт. Ошончо жардам көрсөтүү дагы толуккандуу деңгээлде болбой калат да. Ошондуктан бул багытта биз азыр биздин аттуу баштуу Баткен шаарынын тургундары, аттуу баштуу кишилер ушу араб өлкөсүндөгү фонддор менен сүйлөшүп атат. Ошол фонддор сүйлөшүп калса, ошол жүзкөк алуу төрөт бөлүмүн биз өзүнчө бир куруп, ошол жерге заманбап аппаратурасына камсыз кылайын деп азыр аракет жүргүзүп атабыз. Мен ойлойм, ушул курулуп калса бир өмүркайлардын өлүмүн 50% кыскартканга да абдан чоң мүмкүнчүлүк болот. Анан дагы бир үчүнчү себеби бул кадр маселеси. Бул неонатологдордун жетишсиздиги район шаарларда эң негизги бир орчундо болот да. Ошондуктан бул багытта дагы өмүркайлардын өлүм көрсөткүчүн түшүрүү боюнча дагы министрликтен бир жылдын жыйынтыгы боюнча бир топ жылдын башында тапшырмалар алып алганбыз. Мен ойлойм, бул боюнча дагы иш алып барабыз. Ал эми быйыл апрель айынан тарта медицина кызматкерлеринин айлык маанасы 50% жогорулады. Ооба. Ушул айлыктын жогорулашы дарыгерлерге канчалык деңгээлде стимул бере алды? Албетте, сөзсүз чоң стимул берет. Себеп дегенде алар көрүп турасыздар, жашоонун бардык нерсе баалар көтөрүлгөн ошол убакта. Биздин айлык маянандагы үй бүлөлүк дарыгерлерден, орто медицина кызматкерлерден, жетекчилерге чейин бардык кызматкерлерге чейин айлык маяна көтөрүлдү. Бул абдан жакшы. Мисалы, эң алды алган дарыгерлерибиз 50 000 тегерегинде БШ категориясы бар, ошондой эле көп стаж бар эмгек сиңирген дарыгерлер ушундан алып атышат. Ал эми мурда 6 000-7 000 алгандар бүгүнкү күндө 15 000 алышып, бул дагы бир аз болсо дагы сөзсүз түрдө стимул берет. Анан деги эле баягы врачтык кесипте биз айлык маянанын негизги биринчи ролду ойнобойт. Себеп дегенде эң кесибин сүйгөн, кесибине ушунчалык жоопкерчиликтүү мамиле жасаган биздин кызматкерлер айлыктын аздыгына да иштеп келди. Мен ойлойм, бул болсо дагы айлыктын көтөрүлгөнү буларга бир аз стимул, анан жашоо шарты бир аз өзгөрөт деген чоң бир ниетте ушуларга азыр айтып, ушул дарыгерлерге иш алып барып келип атабыз. Ушул медициналык кызматкерлердин тажрыйбасын арттырууда кандай аракеттер көрүлүп жатат? Бул чындыгында алтайын жыйынтыгында айтылып өткөн, бул көп дарыгерлердин баягы категориясы жокту. Анан жаш дарыгерлерден, анан медайындардын категориялары жок. Бул боюнча биздин Ош мамлекеттик кайра даярдоо институту бар, квалификацияны жогорулатуу боюнча. Ошол жерде биз ушул үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна бир дарыгерди, бир медайымды бекитип, ушуларга бөлмө бергенбиз. Ушуларды жок дегенде биздин областтын деңгээлинде окутуп, дарыгерлерди Ошко барбай эле ушул жерде окусун депчи. Бир аз болсо дагы ушулардын билим деңгээлин жогорулатып келебиз. Анан мына бүгүн Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия ушул ооруканадан профессорлор, аттуу баштуу профессорлор келип, бүгүн 100 кызматкерге, медицина кызматкерлерге ушул окуу өткөрүп атат, семинар, тренинг. Бул ушул биринчи кезекте бизде кардиологиялык өлүмдөн, сердечно-сосудистый заболевание деп атат, ошол оорудан биринчи деңгээлде каза болгондор саны көп, анан ооругандардын да саны көп. Ошондуктан бүгүн бир чоң бир ушул 100 медицина кызматкерлерди окутуп, ушул билим жогорулатуу боюнча иш алып барып атабыз. Ал эми жыл сайын акушер-гинекологдор, реаниматологдор, неонатологдор жыл сайын Москва шаарына барып туруп билимин жогорулатып келишип, ал эми өзүбүздүн Бишкек жана Ош шаарындагы Данияров атындагы институтубуз бар, ушул кайра даярдоо институту. Ушул институт менен жыл сайын дарыгерлердин категориясын көтөрүү боюнча бир топ иштерди алып барып, ушулар менен окуп келет. Бирок дагы деле болсо баягы билимин жогорулатпаган категориясы аз дарыгерлер негизги орчундо болуп келет. Мен ойлойм, бул ар бир дарыгер ушу өзүнүн билимин жогорулатуу боюнча иштесе абдан жакшы болот. Анан негизи эле билим жогорулатпастан ушул жер жерлерде баягы материалдык техникалык базаны жогорулатыш керек. Анан заманбап аппаратураларды алсак
мен эле бул ошол дарыгерде кызыгы бир эмнен жоголатканга дагы абдан жакшы болот. Ошол маек соңунда айта кетсеңиз, ошол 42 жылда пандемияны баштан өткөрдүк, э? Ошол азыркы учурда дагы Кыргызстанда ошол коронавирус оорусун жуктургандар дагы пайда болууда. Бул оорууну облус дарылоого жана бул оорунун алдын алууга даярбы? Чындыгында бул пандемия 2 жылдан бери бир топ медицина кызматкерлерин түйшүккө салды да, абдан оор сыноолорду өткөрдү. Бул азыр быйылкы жылы азыр 100'ден ашпады. Жумасына уже 1000'ден ашты республиканын деңгээлине деңгизге ушул Бишкекчи болуп атат. Бирок бизде дагы Кызылкия шаарында 10 кребет ачылган. Бир бейтап күндө да дарыланууда ал жерде. Жалпысынан бизде 1000'ге жакын жалпы койкан, резерв койкан түзгөнбүз. 1000 кребетке жакын ушул бейтаптар, түшкөн бейтаптарды кабыл ала алабыз. Ошондой эле Баткен шаарында билесиздер, COVID-19 илдетине атайын ушул стационарды, 90 койкан стационарды развернуть эткенбиз. Бул да бүгүнкү күндө даярдыкта турат да. Ал эми бардык саламат сактоо мекемелеринде ушул COVID-19га баягы дары-дармектери, ошондой эле баягы защитный формалары, маскалар, антисептиктер тийиштүү деңгээлде. Биз буга чейин эле мына азыр жаңы бир приказ келди ушул COVID-19 илдетине керектүү дары-дармектердин тизмесине. Ушул керектүү дары-дармекти камсыз кылуу боюнча дагы биз ар бир жетекчиге ушундай тапшырма койбуз, 3 айлык запасты кармагыла дейинчи. Ошондуктан биздин жер-жерлерде ушул дары-дармектен эч кандай маселе жок. Биз өзүбүз ошол оор күндө дагы өзүбүздүн керебетти даярдап, биз бейтаптарды эч качан көчөдө калтырган жокпуз. Мен ойлойм, бул мындай учур катталбасын деген ойдобуз, бирок бүгүнкү күндө ошол мекемелер бардык даярдыкта. Ал эми жаңы протоколдор боюнча, окуу боюнча бул COVID-19 илдетинен андан кийин постковидный синдром деп коет. Ошол постковид синдром боюнча дагы бир топ мультидисциплинарный команда, ошол профессорлор, агайлар келип, ошол биздин дарыгерлер окутуп кетишти. Мен ойлойм, ошол азыркы штамп менен мурунку штамптардын өзгөчөлүгү болот. Ал боюнча дагы биз кеңири бир эфир куруп берели, бул биздин жарандарга. Бирок COVID-19 илдети дагы деле болсо облустун аймагында мен ойлойм уже катталып баштады. Бирок алдын ала ошол биз алдын айтып кеткендей ушу коомдук жайларда ошондой эле температура чыккан бейтаптарды ушул биринчи кезекте сөзсүз ооруканага кайрылуусуна сунуш этилет. Маегиңиз үчүн рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Анда сизге эркин микрофон берели, ушуну менен эфирге жыйынтыктайбыз. Урматтуу мекендештер, ошол түз эфирден пайдаланып айткым келет. Чындыгында азыр COVID-19 илдети башталып, ошол областтын аймагыңызда катталып атат. Ошондуктан баарыңыздарды санитардык режимди сактоого чакырат элем. Ошондой эле ушул акыркы төрөтканада болгон көрүнүштөргө, ушундай көрүнүштөргө жол бербөө боюнча мына төрөт бөлүм башчыларына, жетекчилерине бир топ тапшырмаларды берилди. Эгерде кандайдыр бир ошол учурлар катталса, жол болсо, ошондой учурларга жол берген дарыгерлер болсо, мен ушул түз эфир аркылуу телефонумду таштап кетейин. 0777 менен 00048 телефонумага түз эле байланышыңыздар. Эгерде кандай ушундай көрүнүштөр болсо, биз ага бөгөт коюп ошону болтурбоого аракет кылалы. Мен ойлойм, бардык жерде ушул мыйзам чегинде иш алып барганга мен силерди чакырат элем. Мен ойлойм, ушул жылдын аягына чейин элибизде тынчтык болсун, аманчылык болсун, оорубаңыздар, сак саламатта болушуңуздарга мен тилектештирем. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен эфирибизди жыйынтыктайбыз. Мен сиздер менен коштошомун. Ден соолукта болуңуздар.